Eceler, aksakaldar, yaşlar, jigitler, kızlar, barыңızдар бүгін жолугушууга кош келдиңиздер. Жолугушууга келген биздин талапкерлер менен сиздерди тааныштыра кетейин. Оң жактан мына Афган согушунда катышып келген Кызыл Жылдыз ордендин ээси Темирлан Сабырбеков деген жигитибиз мына. Турган Азамат агабызды, жигитиңиздерди, уулуңуздарды тааныйсыздарбы? Бакыт Сатаркулов деген мырза, бул киши көпчүлүк учурларда ушул экология маселеси боюнча, тазалык маселеси боюнча, жаратылыш маселеси боюнча иштеп келаткан биздин адисибиз. Баткен областынын Лейлек районунда, Кадамжайдан кийинки эле чоң район, бизде жападан жалгыз ушул толук кандуу болуп талапкер болуп бараткан Айгүл Сатарова деген кызыбыз бар. 33 жашта. Бүтүндө кыргыздардын баары сыртка чыгып иштеп жүргөн 1 миллиондон ашык жигиттерибиз, кыздарыбыз бар. Убактылуу иштеп жүргөн. Биз ошол убактылуу иштеп жүргөндөрдүн ичинен 5-өөнү биздин тизмеге киргиздик, ошолорду депутатка талапкер кылып. Алардын бирөөсү Орозайым Нарматова деген кызыбыз 8-орунда кетип баратат. Жашы 26-да. Толук кандуу талапкер. Акыркы катталган партия катарында калып калган кутучаны ачсак, бизде 8 номери келиптир. Катар саныбыз Кудай буйурса бул түбөлүктүн белгиси дешип көп айтышты. Жакшылыкка жоролойбуз биз бардык. Түш көрсөк дагы жакшылыкка жоруйбуз. Күн күркүрөсө да жакшылыкка дейбиз. Жаан жааса кут жаады деп айтабыз. Күн чайытта ачылып кетсе маанайбыз, күндө ачык болсун деп айтабыз. Айтор эч нерсени жамандыкка жорубайбыз. Ошол сыяктуу 8 бул түбөлүктүн анан аябай чоң мындай бир кыймыл, түгөнгүстүктүн эч жерде токтобойт экен. Жападан жалгыз 8 токтобойт экен. Мына ошол токтобой биздин баскан жолубуз ак болуп, мээнетибиз, элибизге буйруп, ошол жакшы жөрөлгөлөрдүн үстүндө жүрө бергенде Аллах насип эткен болсун бизге. Мен Айдарканов Багдад. Сиз парламентке келсеңиз, жаштарга жер тилкеси жана кредит жок жашоо келет деп үмүттөнөм. Урматтуу Адахан Мадумаров, Тажикстандан, Өзбекстандан көчүп келген инсандардын пенсияга чыгуу жагы өтө оор, ошондуктан сиздерди колдойбуз. Пенсия жагын жөнгө коюу жагыңыздарды колдойбуз. Керимкулов Надыр дейт. Кудай буйурса, биз мыйзамдарда кандай каралган болсо, ошол маселелерди мыйзамдын аткарылышына аябай катуу талап кылабыз биз. Айтып атпайбызбы, бизде Кудайга шүгүр тажрыйба бар. Болгондо дагы мына социалдык комитетте туруктуу иштеген инсандар катарында Айсхак Абсаматович конституциялык түзүлүш, сот, укук реформалары боюнча комитетинде иштеген. Эң чоң базар ушул жерде болот. Кой тандайбыз. Бир конокко кой тандаш үчүн 4 саат жүрөбүз ко базарда. Үстүнөн омурткасын кармап бир өтөбүз. Келип алып тишин карайбыз. Анан келип уруп көрөбүз момундай болуп. 4 саат кыдырып жүрүп тандайбыз. А депутат менен президентти тандаганда бир кесе тамакты ичип тандай беребиз. Жоопкерчилик жок. Анда эмне үчүн козун ошондой тандайбыз? Кудам келип уят кылып кетпесин. Союшум арык чыгып калбасын. А эмне үчүн депутатым бир келесоо чыгып калбасын, же президентим бир ботабай болуп кетпесин деп эмне үчүн ойлонбойбуз? Балдарыңыздын тагдыры, өзүңүздүн келечегиңиз, өлкөнүн келечегин кандай жоопкерсиздик менен тандайбыз?
1000 сом. Жүрдік қой жөнелі. Ар бір нәрсеге бір нәрсе себепші болады. Мындай қылып айталы да, кеше бір жерде айтып бердім эле себеп менен. Ушунан кейін ой жүгүртөлү. Bir çiçkan, bir toğuk, anan koy, uy, bir koroda yaşasatken de. Anan çiçkan çoğu vertemenen girip gelip aytat deydi. Ey tuğandar, bizden koca oyunumuz kapkan koyup kapkan. Birini tanıdaşımız gerek. Bağırına karşı degen bul atayın dolbor boluşu mümkün. Aybay popülerdi bolup atat. Bağırına karşı olsanızlar andan giyim, ушул шайланып аткан партиялардын ордуна башка бирөөлөр келбейт. Же Кытайдан, же Казакстандан, Тажикстан, Өзбекстандан келип башка депутаттар койбойт. Биздин өзүбүздүн жигиттер, кыздар коет. Баарына каршы деген бул баягы бир жакшылык алып барбай турган эле чакырык. Ошо 16 партиянын ичинен бирөөсүнө көңүлүңүз толсо керек бирөөсү. Söz uğalıbı, je bular күн түн сиздер менен чогуу болуп айтпаган сөзү калган жокпу. Айтып кетсин анда. Оң жактан баштайбыз. Исхак Саматович келиңиz, андан сизден кийин Темирбек мырза келиңиз. Шағын тургундары, Чүй облусунун тургундары. Мына биз баарыбыз тең улуу Владимир Ильич Ленин эстелигинде эстелигинин астында турабыз. Мен коммунист катарында 1981 жылы киргенмин. Ошол убакыттан бери коммунисттик партиянын мүчөсүмүн. Азыр Кыргызстан коммунисттер партиянын жетекчиси болуп атам. Биздин партиябыз шайлоого катыша албай калды. Ар кандай себепке байланыштуу. Анан Кыргызстандагы 300ге жакын партияларды барын тааныйбыз да. Адахан абдан туура айтып атат. Ошол мыйзам, ошол бийликтин булагы өзүбүз болуп атабыз. Жердешчилик, тууганчылык, акча, эң жаман ушул акча акыркы 21-кылымдагы эң чоңору акчанын күчү болуп атат. Ушундай жакшынакай жалымдуу жолугушуп сүйлөшүп бүткөндөн кийин, андан кийин кечинде барганда үйдө башкача кеп болот да. Адахан абдан туура айтып атат. Көпчүлүк партия, айрыкча бийликчил партия эл менен жолугушпайт. Кереги жок. Алардын өкүлдөрү кечинде үйлөрүңөргө барат. Тууган уруттар табат. Жердештер табат. Күйөөлдар келет, келиндер келет, кайын-журт келет. Андан айтышат, койчу, муну бакылдагандарды шайлабай эле, муну өзүбүздүн баласы бар, ар бир жанга 1000 сомдон берсек, жок дегенде 5000 сом болот. Деген сөздөр болот да. Кадамжай районунда 2005-жылы шайлоого катышканда, мен бир атаандашым 2 кишини агитатор кылып дайындап, бере турган эмгек акысын берип, шайлоо күнү ичире турганды ичирип, жедирген турган жедирип, жыйынтыгында 0 алды. Кейін мен ошол балдарды чакырып айттым, айырдаш балдарды. Уят болот го, жок дегенде ошол экөөңөр дош берип койбойсуңар десек, биз ойлодук, 1,5 берип койсо, меники деп коет элем депчи. Демек, эл жолун табат экен да. Кыйын учурда тапса болот экен да. Эгер бийлик сиздерди, шайлаган депутаттар 5 жыл алдап жүрсө, бир жолу адашып кетсеңер, мен ойлоп атам, чоң деле күнөө болбойт. Кабинкага киргенде эч ким карай албайт. Азыр ар кандай сөз жүргүзүп атат да. Биз камера коебуз, кабинка интернет менен байланышкан бүт баары жалган. Фотоаппаратка тартканга мүмкүн эмес. Киргиле ручка менен тандап туруп эле, ортодогу 8-чи номерге берип койсоңор, адашпайсыңар деп ойлоп атам мен. Урматтуу туугандар, мен сиздерге айтып атам. Эгерде бизге коомубузда жаңы кыймыл болуш керек. Кичине жан кирип калсын десеңер, анда бүтүн Кыргызстанды шайлагаңыздар сураган тыгын да. Рахмат. Адахан Кимсанбаевич менен сыймыктанам. Биз элибизде көп нерсени билбейбиз. Адахан Кимсанбаевич эл арасында айтып жүрөт. Ушул бизге президент болсо экен, президенттикке татыктуу деп, лидер болсо экен депчи. Ошол мен айткым келет. Адахан Кимсанбаевич керек болсо dünya yüzündeki liderlerin lideri olalar. Ana, şunu açık aytamam. Dünya yüzündeki liderlerin lideri olalar. Men oşoga gözüm yetti. Çınçıldığı, turuktuluğu 95 yıldan başlap kanday, kılday kıyşaybay özünün pozisiyasını alıp kelgen. Bu batır dep koysa olur. Mınday adam bir kılımda yararışı mümkün. Mına kanday olup ketebиз bilmeyiz. Biz oşoga taza partiya
bütün Kırgızstan için de bakıvat yaşausун, Kırgız eli üstün bakıvat yaşao üçün uşul 8-ci номерди bütün Kırgızstan dep колдоп коюңуздарга мен толук ишенем. Рахмат силерге. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу мына биздин кандидаттар, урматтуу биздин бүтүн Кыргызстан партиянын лидери Адахан Кимсанбаевич, Исхак Масалиевич, мына Курсан Асанович, алдыда мына 4 октябрда 2020-жылы боло турган шайлоого ушу эч качан добушубузду сатпай, ушу өзүбүздүн добушубузду элдик партия бүтүн Кыргызстанга берсеңиздер, мына бизде списокто бүтүн Кыргызстан партиясы 8-чи турат. Ушундан адашпай бизге өзүңүздөрдүн добушуңуздарды берип кетсеңиздер деген үмүттөбүз. Тазалык тап келе турган партия, темирдей тартип, мыйзамдуулукту, акыйкатты ушунчанын баардыгын жогорку кеңеште жеткизели деп, силердин үнүңөрдү жеткизели деп аттанып атабыз биз ошол жогорку кеңешке. Кудайдан буйруп ошол тилегибиз орундаса, силердин болгон маселеңиздерди биз чечкенге аракет кылабыз. Сөзүмдүн акырында айтарым, ушу бүтүн Кыргызстан саясий партиясында добушуңуздарды берип койсоңуздар, 8-ci номерде турган. Өтүнүп кетет элем сиздерден. Чоң рахмат болгонуңуздар үчүн. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Мен кыскача айтам бүгүн. Ошол элге үмүт бере турган, ишенич бере турган, бул жакында боло турган 4-октябрь. 4-октябрь бул тандоо күнү. Биз 3-чү ыңкылапты, революцияны ошол күнү мыйзам түрүндө жасашыбыз керек. Биз бүгүн айтып жатабыз бүтүн Кыргызстан. Завод, фабрика, жол, же моуну деп карайлы. Балабакча, мектеп курабыз деп. Биз бүгүн айтабыз. Бул менин өзүмдүн да позициям. Бүгүнкү күнү болуп жаткан, качандан бери 29 жылдан бери келаткан системаны түп тамырынан бери алмаштырып, жемкорлорду, ууруларды, контрабандисттерди бардыгын жай-жайына коюп, кустурабыз деп. Андан түшкөн каражатты элдин муктажына жумшайбыз. Бул үчүн биз сөз беребиз. Саламатсызбы? Мен суроом Курсан Асановго. Бийликтен иштен отурган кезинде шайлоонун алдындагы сөздөрдү сүйлөгөн эмес, эми бийликтен кеткенден кийин добуш керек болуп, кайдагы Садыр Жапаровду, кайдагы дейт. Садыр Жапаровду чыгарам дейт. Иштен турган мезгилде бир дагы кылмышкерлерди кармап, эл алдына чыккан жок дейт. Аты жөнү жок экен, мен мынтип эле жооп берейин. Ким жазган болсо дагы Курсан Асанов эч качан өзүнүн принцибинен тайган эмес. Курсан Асанов үй бүлөсүнө, туугандарына, айылдаштарына, досторуна кысым көргөзгөндө дагы эң ачыл партияга өзүм калоо менен келип кошулдум. Эмне дегенде бул элдик партия. Мен дайыма эл менен болом. Бул биринчиден. Экинчиден, иштен өзүм калоо менен кеткен эмесмин. Менин болгону Атамбаев Алмаз Шаршеновичти сүйлөшүү жолу менен тирүү алып чыгып койгонум. Мен эч качан өкүнбөйм. Эгерде ушул окуя эртең боло турган болсо, же кийинкилерге, жетекчилерге тийиштүү болсо, Курсан Асанов барып туруп, бир дагы ок атпастан, өз элине кыйнабастан, уруп сабабастан, сүйлөшүү жолу менен, тынчтык жолу менен чыгарып туруп, жергебизде тынчтык туруктуулук болуш үчүн дайыма өз салымын кошот деген сиздерди ишендирип кетем. Үчүнчүдөн, урматтуу иним, жага Асановго окшоп төрөлүш үчүн башкадан башка мен өзүм сыймыктанам. Биринчи жаратканга ата-энеме мен ушул элдин астында кара балтада сүйлөшүмө башыма караңгы түн түшкөндө жалпы сиздердин колдоруңуз менен, жалпы элдин жардамы менен мен ыраазычылык билдирип, сиздерге чоң таазим этемин. Буюрулган кылмыш башка кылмыш болсо, мен алып келсең, буюрса bir aydan кийин же 5 күндөн кийин жеңиш биздин колдо болгондон кийин сөзсүз айтып берем. Ага целый роман жазылса болот. Рахмат. Эгерде Курсан Асанов ошол ишти ушундай жасабаса, жасабай коюп кызматта туруп келсе айтмаксыздар да. Ошондо кирип жакшы эки ооз сөз сүйлөсөңүз чыкмак эле да. Неге чыгарып албадыңыз деп. Биз ушундай эл болуп калдык да тилекке каршы. Жакшы нерсени дагы көрө албайбыз да. Мен күчтүү тартиптейм мен. Өтө күчтүү тартиптейм. Мен каккан казыктай тартиптейм. А кейлери демократия керек дейт. Мен демократияга тойгон кишимин мен. Келини кайненесин укпайт, демократия имиш.
Ana жерде турган жигиттерди да ошол Турсунбай Бакир уулу айтты. 200 000 доллардан алып атат Адахан Бадумаров деп. Эсте элестетсеңиздер, Исхак Абсаматович мага 200 000 доллар берип атканын. Элестеткилечи. Мына киши же Өмүрбек Субаналиевдин, же Курсан Асановдун, же Ишембай Кадырбековдун, же мына жерде турган Афган согушунда кан кечип келген жигит ушул. Мына Афган согушунда айтты. Болгондо да чалгында кызмат кылдым деп. Кызыл жылдыз орденин тагынган жигит. Мен ушу кишиден 2 сом сураймынбы? Же мына Бакыт мырзадан мен 2 сом сураймынбы? Адам кичине бир нерсени ойлонушу керек да. Мени урматтуу турган башыңа ай балтаны кармап турган болсо дагы чындыкты айт. Бул дүйнөдөн баары бир кетесиң. Түркүк болгон эч ким жок. Миң жетеги менен баспа. Өз акылың менен мына китепканага кир. Ар бир китепканада ошол жылкы гезиттер бар. Ач, оку, үйрөн. Мына ол Чубак ажынын айтканын айтып бердим го жана. Казактар аябай жакшы көрүп чакырат эле. Өзбектер жакшы көрүп чакырат эле. Айттыга айланайын силерге, какшап айттыга, мен ал жакка барсам, Назарбаев Кыргызга казактын жерин берип жиберди деп чуулдап атат деп айттыга. Не дейсиң эми? Назарбаевди жаман көрсөтүш үчүн ал жердегилер да чыгарды. Мунун канында кыргыздын каны бар. Энеси кыргыз, ошон үчүн биздин жайлоону бербирди деп алар жазды. Койбойлубу эми ушуну? Биз алдык. Көк ташты дагы биз алдык. Урматтуу бүтүн Кыргызстан партиясынын артка деп атасың. Неге деп? Биз касиетибизге кайталы деп айттым. Касиет. Илгери коммунисттердин мезгилинде мектептерге келип тиштерибизди дарылап кетет эле. Ак халатчанды көрсөк качат элек. Мектепте. Азыр силерди көргөндө ак халатчандар качып жүрөт. Биз кууп жүрөбүз аларды. Заман тескери. Мектепке келип башыбызды, кыздардын чачын, тырмагын бардыгыбыз текшерип кетет эле. Союз. Биздин максатыбыз бүтүн Кыргызстандын. Жана Исхак Абсаматович айтты, программасын карап олтурсак, бирме-бир коммунисттик партия менен үндөш пикирлеш экенсиздерди. Ошол бардык Аллахтын керемети чоң, кайыптан болгон казыналардан берекелерин төгүп, жакшылыктардын үстүндө жүргөндө баарыбызга насип кылсын. Бизге сиздердин үмүтүңүздөрдү, тилегиңиздерди актаганга күч кубат берсин. Эң күчтүү нерсеси бул напсибиздин жана шайтандын азгырыгынан жараткан өзү сактаган болсун. Рахмат, ушул тилектер менен бүтүрөм. Батаны сиздер бересиздер бизге. Sen körүүчү затсың, билүүчү затсың. Ушул Адахан Бектин эмне жакшы ниети болсо эл үчүн кыла турган мээнетини акка чыгаргын Аллахым. Ишинин баралын бергин, жорткондо жолу болсун, хасты кызыр жылоодо болсун. Алла Таала өзү колдосун. Алхамдулиллахи раббил аламин. Амин. Айтканыңыздар келсин. Чоң рахмат.